Salamat sarwa baldar. Biz bugün 7-nji klassga dünýäniň taryhy boýunça Batys Europanyň 11-nji 15-nji ýyllardaky madaniýeti degen temany ötöbüz. Men Issyköl oblasynyň Balykçy şäherindäki nomer 4-nji gimnaziýa mekdebiniň taryh mugallimi Garaçbaýa Öňürgül Süleýmanowna. Sabatyň maksaty Batış Avrupa'nın madaniyatının okup ürünü, anın özgöçülüklerini açıp görsötüğü menen madaniyatın ar bir tarmaklarını düşünüp alasınar. Kayra jaralu, gotika, gumanistler düşünük arkulu, logikalık oy jügürtüngör kalıptanat. Batış Avrupa'nın madaniyatın bilü menen dünönün tarıхына karata bolgon kızuğuñar artat. Jaňy temany ötördü murda biz üy tapşırmasını kaytalap alalık. Bugünkü bizni üy tapşırmamız hronologiya boyunca bolot. Birinci, 711-718 jyllarında Pirinei jarımaralında emne okuya bolgon. Ekinci, Kordova halifatı kaysı jılı köp emirattarga bölüngön. Üçüncü, Reconquista kaysı kılımdarda güç ala baştagan. Törtüncü, Karol Manuel I başkargan mezgil. 5. İspanya mamleketi kaçan tüzülgön. 6. İspanya kaysı kılımdarda Amerikanın borbordok jana tüştük jağın karatıp algan. Sabaktın planı menen tanışkıla. 1. Mektepter men üniversitetlerin payda boluşu. 2. Orta kılımdagı ilim. 3. Kitep basıp çıgaruu. Готика, скульптура, живопис, адавият, гуманизм идеялары алгачкы кайра жаралуу искусствосу деп аталат. Батыш Европада шаарлардын өсүшү жана борборлошкон мамлекеттин түзүлүшү маданияттын өнүгүшүнө көмөк берген. Алгачкы орто кылымдарга салыштырганда 11-15 кылымдарда мектеп, илим, жана искусство алга карай чоң кадам шилтеген. Мектептер менен университеттер эмне үчүн пайда болгон деген түшүнүк пайда болот. Көрсө, мектептер менен университеттер биринчиден соодадан түшкөн кирешени эсептөө үчүн адистер керек болгон. Экинчиден шаардык кеңештерге иштөө үчүн адистер керек болгон. Үчүнчүдөн королдук бийликке сабаттуу чиновниктер, соттор, билимдүү адамдар керек эле. Шаарларда чиркөөлүк эмес жеке менчик мектептер ачылган. Алар шаардык кеңештердин каражатынан түзүлгөн. Жалпы билим берүүчү орто мектептер, гимназиялар, лицейлер, коллеждер деп аталган. Мектептерде жазууну, арифметиканы, эне тилди, тарыхты, табият таанууну окуткан. Университеттик билим алууга даярдаган. Биринчи гимназия качан ачылган? Өз алдынча окуу жайы катары жалпы билим берүүчү орто мектеп 16-нчы кылымда гимназия түрүндө ачылган. Эң алгачкы гимназияны 1538-жылы жылы педагог гуманист Штрум Германиянын Страсбург шаарында негиздеген. Негизги сабак латын жана грек тилинде болгон. Год жазуусу бул латын жазуусунун графикалык түрүндө колдонулганын айтат. 12-13 кылымдарда орто кылымдарда университеттер пайда боло баштаган. Европада 15-нчи кылымда 65 университет болгон. Париж, Кембридж, Болонья, Оксфорд, Краков, Прага университеттери эң белгилүү болгон. Университеттин 3 факультети болгон. Биринчиси дин окуусу, экинчи юридикалык, үчүнчү медициналык факультет. Университет деген сөз латын тилинен алынган. Кыргызча отургондо чогуу дегенди белгизет. Ар түрдүү тармак боюнча адистерди даярдоочу жогорку окуу жайы. Университетти ректор жетектеген. Ал эми факультеттер бул сабактар боюнча бирикмелер болгон. Университетте студенттер деген кыргызча которгондо ынтызар окуучу дегенди билгизген. Мына ошол студенттер окуган окуу латын тилинде жүргүзүлгөн. Орто кылымдагы илим чиркөө илимдин өнүгүшүнө тоскоолдук кылган. Адам табигаттын сырларын ачып бере албайт. Анткени дүйнөдө
болгондордун бардыгын Кудай жараткан деп айткан. Чарбанын өнүгүшү чиркөө окуусу менен байланышы жок билимдерден келип чыгышын алып келген. Дыйкандар жер иштетүүнү жакшыртышып, аба ырайына, жан жаныбарларга, өсүмдүктөргө байкоо жүргүзүшкөн. Кол өнөрчүлөр металлдар менен таштардын касиеттерин изилдешкен. Орто кылымдарда астрология жана алхимия сыяктуу илимдер өнүккөн. Астрология бул жылдыздарды карап, келечекти аныктоого болот деп эсептешкен. Ал эми алхимия болсо, ал химиктер боекторду, металл кошулмаларын, дары заттарды алуунун жолдорун ачышкан жана өнүктүрүшкөн. Шаарларда көз караштары чиркөөнүн окуусуна карама каршы окумуштуулар пайда боло баштаган. Мына ошондой окумуштуулардын бири 13-чү кылымда англиялык атактуу окумушту Роджер Бекон болгон. Англиялык окумуштуу байкоолордун жана тажрыйбалардын жардамы менен гана билимге ээ болууга болот деп далилдеген. Илимпоз магнит жебеси менен чоңойтуучу айнектер менен тажрыйба жүргүзгөн. Мектеп окуучулары менен студенттер үчүн окуу китептери керек болгон. Шаардыктар адабиятка абдан кызыгышкан. Кол жазма жолу менен жазылган китептерди көбөйтүү элдин керектөөлөрүн канааттыра алган эмес. Ошондуктан 1445 жылы немец Иоганн Гутенберг китеп басып чыгарууну ойлоп тапкан. Ал металдан литерлерди, тамгаларды куйган, алардан терилген саптарды жана беттерди түзүп, андан кагазга оттиск, башкача айтканда көчүрмөсүн түшүргөн, басма станогун ойлоп чыгарган. Силер көрүп турган сүрөттө Иоганн Гутенберг, экинчи сүрөттө болсо Гутенбергдин басып чыгарган китебинин биринчи бети, ал эми үчүнчү сүрөттө Иоганн Гутенбергдин ойлоп чыгарган станогу. Искусство тармагында эки стиль пайда болгон. Бул готикалык стиль жана романдык стиль деп. Готикалык стиль бул готика деген сөз герман уруусунун гот деген элинин атынан алынган. Готиканын эң жетишкен жактары архитектурада байкалган. Чептик курулуш мүнөзүндөгү оор, роман соборлорунун ордуна дубалдары саймалуу таштардан турган, жаз сыяктуу төбөлөрү көктү көздөй багытталган храмдардын түрлөрү пайда боло баштаган. Роман стили. Имараттар таш кыштан тургузулуп, каалга терезелерге тор коюлуп, күмбөз мунаралар курулган. 11-чи кылымда романдык стилде живопис басымдуулук кылса, 12-чи кылымдан тартып релиф рококко ыкмалары менен дубал беттерин жасалгалоо кооздоо күчөгөн. Силер көрүп турган сүрөттө орто кылымдагы 5-чи кылымдан 15-чи кылымга чейинки роман стили менен готикалык стилде курулган архитектуралык курулуштардын сүрөттөрүн көрүп жатасыңар. Орто кылымдагы скульптура. Скульптура архитектура менен ажырагыс биримдикте болгон. Статуяларда адамдардын асылдыгын жана жан дүйнөсүнүн туруктуулугун даңазалаган. Эненин балагы болгон сүйүүсү даңазаланган. Силер көрүп турган статуя Михаил Равенсбургдун Боорукер Мадонна деген статуясы. Мадонна деген сөз менин төрү айымым дегенди түшүндүргөн. Живопис өнөрүндө дагы романдык стиль, анан готикалык стиль деген эки стиль пайда болгон. Романдык стиль. Храмдардын дубалдары ыйыктар менен Кудайдын өзү сыйынып жаткандарды сүрдүү карап турганы чагылдырылган сүрөттөр менен капталган. Ал эми готикалык стилде болсо, терезелердин түйүнүн жогору жагына дейли витраждар, түстүү айнек сыныктарынан жасалган сүрөттөр же оймо чимелерди витраждар деп атап койгон. Мына ошол витраждар ээлеген. Акындар феодалдардын жоокердик эрдиктери жана укмуштуу окуялары жөнүндө бүтүндөй ыр менен жазылган романдары жана поэмаларды жаратышкан. Орто кылымдагы адабият негизинен үч багытта жүргүзүлгөн. Ыйыктардын турмушу, хроникалар, эпикалык поэмалар аркылуу. Мына ушул үч багыт негизинен эки адабиятка бөлүнгөн. Рыцардык адабият жана шаардык адабият деп. Ыйыктардын турмушу, ыйык адамдардын эрдиги жана оор тагдыры жөнүндө айтылса, хроникаларда болсо жылдардагы болгон окуялар жөнүндөгү чыгармалар жазылган.
Ал эми эпикалык чыгармаларда болсо атактуу баатырлар жөнүндө айтылган. Эң атактуу рыцардык поэма Ролан жөнүндө ыр. 1100 саптан турган, орто кылымда жаралган. Анда Ролан башчылык кылган уулу Карлдын аскерлеринин Испаниядан чегинип келе жатып, Пиреней тоолорунун Ронсилвал капчыгайында баскилер тарабынан талкаланып, граф Роландтын отряды баатырлык менен курман болгондугу жөнүндө баяндалат. Аскер башчы Роландтын баатырлык менен курман болушу жана ошондой эле поэма элдин патриоттук сезими Франция болгон чексиз сүйүүсү жөнүндө айтылгандыгы менен тарыхта калган. Кайра жаралуу доорунда маданияттын негизги мазмунун гуманизм түзгөн. Гуманизм деген сөз кыргызчага которгондо адамгерчилик дегенди билдирген. Тарыхый жактан өзгөрүп турган көз караштардын системасы, адам өз татыгын сактоого, эркиндикке, бакты таалайга, өз жөндөмүн өөрчүтүүгө акылуу болгон эркин адамдын идеалы даңазаланган. Жаңы маданият пайда боло баштаган. Бул жаңы маданияттын пайда болушунун негизги себептери италиялык шаарлардын гүлдөшү, кол өнөрчүлүк, сооданын өнүгүшү, шаарларда билим берүүнүн өнүккөнү, шаардыктар көбүрөөк жаңылыктарды билүүгө умтулушканы кайра жаралуу доорунун пайда болушуна алып келген. Кайра жаралуу Ренессанс француз тилинен алынган, мына ошондой деп аталган гуманисттик маданияттын белгилери театр өнөрүнө көрүнгөн. Театр Италия жана Испанияда көбүрөөк өнүккөн. Сахнада Шекспирдин чыгармалары коюлган. Чиркөө таасири начарлаган. Античтик маданияттын салттары кайра жандана баштаган. Кайра жаралуу доорунун архитектура жана сүрөт өнөрү адам менен турмушту даңазалаган, адамдын эрки менен эс акылынын күчүнө ишенгендикти билдирген чыгармалар жарала баштаган. Кайра жаралуу доорунун башталышы жана гүлдөшү Италия менен байланышкан. Бул айрыкча анын адабиятынан ачык көрүнгөн. Бул доордогу Италия адабиятчыларынын көрүнүктүү өкүлдөрү алгачкы гуманисттер деп аталган. Алгачкы гуманисттерди атай турган болсок, Данте Алигьери, Италиянын акыны, мунун чыгармаларында адамдын тагдырын философиялык жогорку көркөмдүүлүктө көрсөткөн. Петрарка Франческо, бул дагы Италиянын акыны болгон, чыгармаларында аң сезим жана дүйнөнү жаңыча көрө билгендиги менен айырмаланган. Беккачо Джованни Италиянын жазуучусу болгон, мунун чыгармаларында католик чиркөөсүн жана дин кызматчыларын шылдыңдап, алардын айыптарын ачкан. Гуманисттердин төртүнчүсү Джотто де Бондоне Италиялык живописчи жана архитектор болгон. Ал өзүнүн чыгармаларында реалдуу дүйнөнү чагылдырууга аракеттенген. Италиянын сүрөт өнөрүндө чындык адамдын сулуулугу менен күчтүүлүгү даңазаланган. Бондонинин чыгармаларынын бири Санта Кроче чиркөөсүндөгү Иоанн капелласындагы росписи. Экинчи чыгармасы Ассиздеги Сан Франциско чиркөөсүнүн фрескалары. Орто кылымдагы театр кайра жаралуу доорундагы театрдын гүлдөп жеткен чеги деп эсептелинген. Анда жогорудагы айтылгандагыдай Шекспирдин чыгармалары коюлган. Сабакты бышыктоо мезгили келди. Эмесе сабакты бышыктайлык. Мектептер менен университеттер. Жалпы билим берүүчү мектептерге гимназия, лицей, колледждер кирген. Университеттер пайда болгон. Дин окуусу, медицина, юридикалык факультеттер университетте окулган. Лекция угушуп, диспуттарда студенттер сүйлөшкөн. 15-чи кылымда 65 университет пайда болгон. 1445-чи жылы китеп басып чыгарууну ойлоп тапкан Иоганн Гутенберг адамзаттын тарыхында улуу ачылышты ачкан. Архитектурада готика стили жана роман стилдери пайда болгон. Готика стили чоң-чоң терезелерден соборлор жарык көрүнгөн, чатырлары тик бийик мунаралар болгон. Ал эми роман стилинде болсо калың дубалдар, кичине терезелер, күңүрт храмдар болуп эсептелинген. Батыш Европанын маданиятында дагы
Скульптура, готикалык статуялар, Мадонна эненин балагы болгон сүйүүсү даңазаланган, живописьте витраждар аркылуу храмдын ичиндеги колонналарга, шыптарга жарашыктуу шаңдуу түс берип турган. Адабиятта болсо акындар феодалдардын жокердик жана окумуштуу окуялар жөнүндөгү чыгармаларды жазышкан. Сабакты аяктардын алдында үйгө тапшырма. Биринчи окуу китеби презентациядагы тексттерди окуп, сүрөттөрдү карап, искусствонун түрлөрүнө анализ бергиле. Астыда турган таблицаны толтургула. Экинчи гуманисттердин көз караштары боюнча эссе жазгыла. Ушуну менен сабак аяктады. Саламатта калгыла. Көрүшкөнчө.